Жыл сайын 7-майда байланышчылардын кесиптештик майрамы белгиленет. Ушул жылы да 7-майда, мен ишенип турам, байланышчылар абдан мындай зор ийгиликтер, жумуштагы, кызматтагы ийгиликтери менен бул майрамды тосуп алат деп. Ушул келе жаткан кесиптештик майрам менен азыркы иштеп жаткан байланыш кызматкерлерин, ардагерлерди, жаш муундарды чын жүрөктөн куттуктайм. Баардыгыңарга узун өмүр, бекем ден соолукту, көптөгөн жумушуңарда, турмушта жетишкендиктерди, жеңиштерди каалаймын.